Ассаламу алейкум, бир туугандар, мекенчилдер. Могул жерде негизи каралоо биз тарапка болуп атат, бирок биз башка жакты каралоодон Адахан Мадумаровго болобу, башкага болобу, Кудайдын алдында алар өздөрү жооп беришет. Анан мындай хадис бар го: кимде ким ушак айтса, ушак тараткан, айткан, анын жанында отурган, аны уккан, аны колдогон, аны тараткан баардыгы биригип бир тозокко түшүшөт да. Ошон үчүн аларды өзүңөрдүн ичиңерден эле жаман көрүп койсоңор деп ойлойм да. Анан жана баары тең чыгып атышат го, менин да колдоочуларым бар, Садыр Жапаровдон кем бекенбиз деп Калмаматов чыгып атат, менин да артымда турчу балдар бар депчи. Мен аларга кошулбайм, анткени мен башымды сайгам, Кудайга шүгүр, аман калдым, бирок көздөн айрылдым, көздөн айрылдым. Ок тийди, желим ок, көз эмес, тогуз жаракат алып түштүм больницага. Башка жаракаттарым дагы айыкты, көрбөй калганы көз болду да. Анан кимдин ойлойт да, кимди колдошот депчи. Мен айтам, могу жактан 30 бала көздөн айрылса, ошонун баардыгы тең Садыр Жапаровду колдойт, башка эч кимди колдобойт. И ошондой эле бүткүл Кыргызстан колдойт. Мына дагы бир снайпер келди, досум десе. Кимди колдойсуң, айтып койчу. Менби? Кандай кимди колдойсуң? Жанагы 60 депутаттыбы же эме жана президенттикке коюп аткандыбы же Садыр Жапаровдубу? Мекенчил да, мекенчил. Брат, мына азыр ушундай 30 бала келет, жалаң снайперлер. Көздөн айрылды, колдон дегендей, буттан баардыгы ким үчүн турду? Садыр Жапаров үчүн турганбыз. 2-мартта утулуп калганбыз, зато мунусунда башыбызды сайдык да, алдыга чыктык, буюрса уттук. Утабыз, муну жана президентский выбордо да утабыз, Кудай буюрса. А утпай кала турган болсок, мына экинчи көз бар. Чыгабыз, чыгабыз. А жанагы шакалдар бар го, шакалдар, ал шакалдар, мен аларга эчтеке сөз айта албайм.